Assalamualaikum. Бүгүнкү такырып мына жасанды уруктандыруу жайында болмак. Мына энди негизинен негизги максат жүктүлүк жана де ден соо сабиди дүйнөгө келүү. Негизинен барлык табигый жол менен эмделүүдү колдонган жөн. Кеч жагдайларда ер азаматтардын себебинен экстракорпоралды эм жүргүзүү, яны жасанды уруктандыруу кажеттилиги туундауы мүмкүн. Жалпы энди кандай жагдайда осы жасанды уруктандырууну колдонган жөн? Мына энди эмдеу барысында түсүнүксүз жагдай болот болсо, мисалы, ерлер жактан да барлыгы дурус болуп туруп, айел азаматчалардан да барлык жагынан дурус болуп, эч кандай бала көтөрүлмөсө, осы жасанды уруктандырууну колдонган жөн. Экинчи жана башка эмдеу адистери тийимсиз болгон жагдайда осы жасанды уруктандырууну колдонган жөн. Үчүнчү, мынау 12 ай бою, яғни 1 жыл көлемінде бүткіл емдерді қолданып тұрып, ешқайсы нәтиже бермесе, осы жасанды уруктандыруды қолданады. 4-ші, басқа емдеу әдістері, тиімді әдістері болмаған жағдайда осы жасанды уруктандыру. 5-ші, мынау генетикалық диагностика жасау барысында қажеттілігі туындайды. Осындай жағдайда мынау жасанды уруктандыруды қолданған жөн. Мен сіздер үшін арнайы YouTube каналыма пайдалы ақпараттар салып қойдым. Көру үшін биодағы сілтемеге өтіңіздер.